Үйдө ата энеңерге жакшы жардам берип атасыңарбы? Сабак 5ке окуп атасыңарбы сабакты? Ооба. Спортсмендер спорт жактан да, билим жактан дагы алдыда болуш керек. Уктуңарбы? Бул аты Жороев Кутман. Ошол зал ачылгандан бери келет. Азыркы учурга чейин аябай активдүү катышкан окуучулардын бири. Бул бала республикадан, Кыргыз Республикасынан биринчи орунду тул боюнча, спарринг боюнча эч кимге бербейт биринчи орунду. Ташкентте өткөн Азия кубогунда экинчи орунду камсыз кылды. Мусоева Даткайым, бул дагы аябай аракетчил кыз. Республикадан биринчи орундарды бул кыз дагы бербейт. Ташкентте өткөн Азия кубогунда бул кыз дагы экинчи орунду камсыз кылды. Бул Сулайманов Урмат. Бул бала дагы Кыргыз Республикасында биринчи барганда эле экинчи орунду алып, жакшы результат көрсөттү. Кийинки барганда биринчи орунду алып келди. Үмүдүнов Нурел, бул бала дагы аябай аракетчил бала. Бул бала биринчи барганда эле биринчи орунду камсыз кылды да спаррингде. Бул Абдибраимов Бекзат эки жолу республикалык мелдешке катышып, биринчисинде үчүнчү орунду алды, экинчисинде экинчи орунду камсыз кылып келди. Бул дагы аябай аракетчил, тырышчаак бала. Токтонбекова Эделбейс ушул мен машыктырган кыздардын арасында эң күчтүүлөрдүн бири. Бул кыз дагы спаррингден республикалык мелдеште үчүнчү орунду алып келди. Сатыбалдиева Айзада, бул кыз тулдан аябай жакшы жасайт тулду. Каратеде ката деп коет го, бизде тул деп коет. Ушул кыз тулду дайыма биринчи орундарды алат. Эминжанова Сима, бул кыз дагы ошол зал, биринчи зал ачылганда ушул кыз дагы келген, башталганда. Бул кыз да республикадан экинчи орунду алган спаррингден, тулдан биринчи орунду алган. Бул бала Кеңешов Эржигит, бир аз чогураак, бирок аракети аябай жакшы. Бул бала дагы тулдан үчүнчү орунду алып келди. Өзүбүздө Алай районунда дагы өткөрүлүп турат, ошондо экинчи орунду алды спаррингден. Бул Бердалиев Нурсултан, бул дагы узак айылдан келет, Күңөлөк деген айылдан. Бул бала дагы ошол узактыгына карабай аракетти кызыгуусу менен республикадан экинчи, үчүнчү орунду алып келген да. Бул экөө бир туугандын балдары, Адилбеков Байел, Адилбеков Тимур. Булар дагы ошо зал ачылгандан бери, 2018-жылдан бери катышып келет. Булар бала бакчадан башташкан биринчи. Бала бакчадан бери үзгүлтүккө учуратпай катышып, учурда ушундай жакшы ийгиликтерге жетти. Республикадан биринчи орунду булар дагы бербейт да, башка өзү теңдүү, өз салмак ченбирдиктеги өз теңдүү балдарга биринчи орунду беришпейт. Саматбекова Айбике, Саматбеков Эмир, экөө бир тууган. Булар дагы ошо республикалык мелдеште биринчи барары менен экөө тең спаррингден биринчи орунду алышты. Рашбеков Барел, бул бала дагы 2019-2020 жылдары спаррингден эки чемпионатты катар биринчи орунду алып, жашыл курга тапшырган Рашбеков Барел, бул дагы аракетчил бала аябай. Тургунов Нурмухаммед, бул бала дагы узак айылдан келет, Жошоол айылынан. Мен Жошоол айылына барып машыктырам да. Бул бала дагы республикага биринчи жолу катышып, үчүнчү орунду камсыз кылды. Бул бала мындай сөздү жакшы угат, тулдан дагы, спаррингден дагы жакшы ийгиликтерди жетишкен да. Бул Токтосунов Даниэль, группадагы чоң балдардын, эң чоң балдардын бири. Республикалык деңгээлдеги мелдештерде үчүнчү орунду алган. Алай районундагы өзүнчө мелдештер болуп турат, анда биринчи орундарды эч кимге бербейт. Бул дагы аракетчил, жакшы бала. Албетте, ийгиликке жетиш үчүн көп деле шарттын кереги жок. Биринчиден кызыгуусу, анан аракети керек. Кудай буйруса, ушул. Баардык окуучуларымы болгон күч аракетимди жумшап, ошол жакшы ийгиликтерге жетишине аракет кылам. Кудай буюрса, биргеликте окуучуларым менен, ушул спорт мектеп менен чогуу биргеликте ушул балдарды дүйнөлүк деңгээлге, азиялык деңгээлге, жакшы жакшы ийгиликтерге жетишине мен болгон күч аракетимди жумшайм жана аракет кылабыз. Азыр чунжини жасайбыз. Текши, адашпай, шашпай жасайбыз, макулбу? Баштадык анда.